Akon va gon formatı emek kedandı. Kayesi. Ne butun ilk korona emek kedama. Kayesi. Тажикстандык Булжаран Кыргызстандын аймагынан 20 үйүздүү малдарды уурдап кеткени боюнча кармалып отурат. Бир эле короодон 16 баш бодо малды Тажикстандын аймагына айдап кеткен. Анын уурулук менен оңой акча табуусуна, чек аранын тосулбагандыгы шарт түзүп, кыргызстандык жарандарга жалпы 300 миң сомго жакын материалдык зыян келтиргендиги аныкталды. Энди биздин мал энди көбүнчө далада жүрөт, уякта жүрөт, энди уурдайм десе уурдап кете берет да. Чек ара жок, сетке жок. Алып кете берет да. Менен баш менен ташкарыдан 5-6 жолдо азыр биз малды тапканнан кийин булардан таап алып атат. Тажикстан өзү 30 тасын тапты. Мен өзүм 16 тасында таптым. 16 тасы ал биттеси жок. Энди аны сатып жегенби, союп жегенби, аны энди жоон берет да. Негизги бир себеби мына өзүңүздөр карап турасыздар, бул жерде турабыз. Мына сол жагыбыз болсо Тажикстан, Сагди облусунун Бабажан Гафуров району. Оң жагыбыз болсо Кыргызстан. Бул жерде эч кандай чек ара жок. Чек ара жок. Мына өзүң көрүп турасыңар. Малдар деген мына бул жерде оттоп жүрүп эле өтүп кете берет Тажикстан жака. Же болбосо тескерисинче болот. А Тажикстан киргенден кийин малды алып чыгыш өтө чоң биз үчүн көйгөй жаратат да. Мал чарбачылыгы менен алектенген Набис Аттаров бир жума аралыгында эле 16 баш бодо малын короосунан жоготкон. Милиция кызматкерлерине кайрылып бир айга жетпеген аралыкта 15 малын тапты. Кылмышка шектүү катары жогорудагы тажик жараны кармалган. Учурда ал 2 айлык камакка алынып, тергөө амалдары жүрүп жатат. 25-26 күнү кайрылып атат. 16 малым жок деп 26 декабрь күнү. Биз иштеп мына 1 январь күнү Тажикстан жарандарын тактап алып чыгып, калган малдагы бир малды тапкандан кийин калгандар да Тажикстандан чыкты. Ал жерде кармап бир 40 бодо малды кармап багып турган жеринен эгелерин алып чыгып таап берди ушул кишиге. 17 күнү 8 тасын айдап кеткен. Эми айдап кеткенин көргөнүм жок, айдап кеткен да болсом өзү барбайт го. Анан бир аптадан кийин, бир жумадан кийин дагы 8 тасын айдап кетти. Айдап кеткенде апарып ошол бир адамга ошого кошулган да. Ошол мал 8 экөө бир кошулган. Анан экөөнү анан базарга алып чыгып, бирөөнү сатып турган жеринде биттесин биз уштадык. Ошонун аркасынан мына балдар жүгүрдү, биз жүгүрдүк, ошонун аркасынан таап чыктык да. Ыкчам аракеттердин натыйжасында өткөн жылы катталган 16 мал уурулук фактысынын 9'унун бет ачылган. Аны менен катар эле Лейлек райондук милициясы тарабынан Тажикстандын Гафуров районундагы 6 мал уурулук фактысынын да бет ачылды. Биздин коңшулаш Тажик Республикасынын Согди облусунун Бабажан Гафуров районуна караштуу Христофарз айылы, Христофарз айылына 8 факт мал уурулук катталган экен. Бул деген Тажик Республикасындагы биздин кесиптештерибиз, милиция кызматкерлери биз менен чогуу тыгыз байланышта болуп чогуу иштеп Тажик Республикасындагын 6 факт мал уурулугун биз ачып бердик бүгүнкү күндөрү. Лейлек району Тажикстандын 6 району менен чектеш жайгашып, чек ара аймактары толук такталбагандыктан мал уурулугу күч. Анткени Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасынын узундугу 970 чакырымды түзсө, анын 450 чакырымы тактал элек. Такталган аймактарда атайын тосмо менен тосулган эмес. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.